Ош облусунун Өзгөн районуна караштуу Акжар айылынын активдүү тургундары жигердүү жарандар долбоорунун алкагында жалпы узундугу 8 чакырымды түзгөн 11 борбордук көчөсүнө жол чырактарын орнотууга жетишти. Бул жергиликтүү тургундардын негизги көйгөйү эле. Аны ишке ашырууда демилгелүү топтун салымы чоң болду. İki demirgeli top, biri taştandığını alıp çıkan, ikincisi jarıktandıru. Taştandı hazır ulanıp çatat, jarıktandıru biz iki yılın içinde bitirip, hazır kuvakta ucu koldonuğa berilip, hazır elder kızmatın görü otat. İki yıldan beri atalgan dolbor, Çüy, Isıkkül, Jalabat jana Oş oblustarının 10 ayıl aymaktağı 20 jarandık demilgege koldo görsötüp, anın 8'i işke aşırıldı. Demilgelerden arasında koomduk jaylardı tüzü, göçölördü jarıktandıru, çoğun joldogo tratuvarlardı kuru, baldardın muzikalık bilim alusuna şart tüzü jana inklüziftik oyun ayançaları bar. Жергиликтүү демилгелүү топтордун кандай дагы альтернативдик каражаттар бар. Ошол эле айыл өкмөттөн, же болбосо регионалдык өнүктүрүү фонддорунан, же болбосо республиканский бюджеттен, же болбосо өзүлөрү эл ошол жерде жергиликтүү марафондорду өткөрүп, биз тараптан болсо кандай бир бөлүгүн каражатын бөлүп ошол иштерди аткарып келдик. Аймактардагы активдүү жарандардан турган демилгелүү топтордун башын бириктирген конференцияда буга чейин ийгиликтүү ишке ашырылган иштердин жыйынтыгы чыгарылды. Андан соң жарандар өз ара тажрыйбалары менен бөлүшүп, алдыда ишке ашырылуучу чакан долбоорлорду талкуулашты. Было мобилизовано около 100 лидеров. Иш чарага 100'ден ашык катышуучу чогулду. Алардын арасында өкмөттүн жарандык коомдун өкүлдөрү, ошондой эле долбоордун өнөктөш айылдарынан келген демилгелүү топтордун жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын мүчөлөрү бар. Бул долбоор токтобойт, кийинки жылы да улантабыз. İş çarada USAID'in misiyasının demokratiya jana başkaruu boyunca bölümünün direktörü Noel Bauer öz sözünde AKŞ hükümeti jergiliktüü koomçuluktun hareketin koldoy turganın bildirdi. Aytımında eldin jaşoo turmuşun jakşırtuu üçün Kırgız hükümetinin ortosundagı kızmattaşuuga koldoo körsötüünü ulantat. Жигердүү жарандар USAID тарабынан каржыланган 5 жылдык долбоор. Анын негизги максаты жергиликтүү көйгөйлөрдү чечүү үчүн жарандык коом, өкмөт жана жеке сектор арасында кызматташтыкты бекемдөө. Айжамал Болот кызы, Алмаз Нурманбетов, Алатоо 24.